Таза шайлоо жаркын келечек. Бул уранды бир гана шайлоочулар эмес, депутаттыкка аттанган талапкерлер дагы эстен чыгарбашы зарыл. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо алдындагы үгүтүштөрүн аралашкан бир катар жетекчилер кызматтан алынып, айрым кызмат адамдарына сөгүш жарыяланган. Адилет, таза жана тынч шайлоо өткөрүү негизги максат. Бул багытта өлкө башчысынын тапшырмасы менен тиешелүү жумуштар жүргүзүлүүдө. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарынын шайлоону эркин, таза. Ошондой эле буга чейин министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров шайлоо процессинин ачык айкындыгын камсыздоо боюнча кабыл алынып жаткан чараларга жана мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнүн ага кийлигишпөөсүнө тийиштүү билдирүү жасаган. Акылбек Жапаров мамлекеттик кызматкерлерди үгүт иш-чараларына катышпоого чакырып, түз кызматтык милдеттерин аткарууну эскерткен. Урматтуу бюджеттен акча алып иштеп аткан биздин кызматкерлер, өзгөчө жетекчилер, сиздер шайлоо үгүт иштерине алаксабасаңыздар, өзүңүздөрдү милдеттериңиздерди так аткарсаңыздар, силер шайлоону иштөөгө, шайлоонун жакшы шарттарды түзүп берүүгө милдеттүүсүңөр. Өзүңүздөрдүн ой пикирлериңиздерди шайлоо күнү жүрөгүңүздөр менен, акылыңыздар менен бересиздер. Бирок азыр аралашпасаңыздар, урматтуу жетекчилер, жумуштан бошоп калбайын десеңиздер, президенттин указын так аткарып, кыргыз элинин астында абийириңиздерди таза болушун мен кабинет министрлеринин төрагасы катары жана администрация президенттин жетекчиси катары суранам жана талап коем. Алдыдагы шайлоонун таза жана ачык айкын өтүшү өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүн шарттап, келечегин аныктайт. Буга карата бүгүн Чүй облустук администрациясында тиешелүү кызматтардын өкүлдөрүнүн катышуусунда атайын жыйын өткөрүлдү. 28 ноябрда боло турган шайлоодогу административдик ресурстун колдонушун болтурбоо максатында шайлоону ачык айкын эркин өткөрүү максатында жыйналыш уюштурулду. Бул жерде облустук түзүмдүн жетекчилеринин баардын катышуусунда өтүп жатат. Бардыгына тең эскертүү берилди. Мыйзамдардын талаптарын так жана бирдей сактоо боюнча, шайлоо процесстерине кийлигишпөө боюнча талаптар коюлду. Буга чейинки өлкөдөгү баардык улуттуу саясий толкундоолор таза эмес, акыйкатсыз шайлоолордун натыйжасында болуп келген. Ал эми өлкөнүн өнүгүүсү үчүн туруктуулук маанилүү. Ошол себептен өткөндөн сабак алып, таза шайлоо өткөрүү ар бирибиздин колубузда. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.